Дүйшөнбиева Гүлкайыр Султакеевна, Нарын медициналык колледжинин практикалык окутуу боюнча директордун орун басарымын. Бул эксперименталдык проект боюнча клиникалык практикалардын сааттары көбөйгөн, анан анын негизинде дагы студенттерди практикага кетирерде күндөлүктөр иштелип чыкты. Күндөлүктөр эки тилде: орус тилинде жана кыргыз тилинде. Практика өтүүгө эң эле ыңгайлуу бул жерде эме, клиникалык практиканын максаттары, маселелери, кандай компетенцияга ээ болуп чыгыш керек студент, ошонун баары берилген. Андан соң тематикалык планы берилген, кайсы темалардан өтөт жана канча саат өтөт практиканы. Дневник аябай керек, баарына кыскача берилген, окшош, баардык студенттер бирдей толтурушат. Андан соң бул дневник практикаларда, клиникалык практикаларга абдан керек, себеби бул жерде именно студент эмне иш кылганын баары камтылып, анан студенттердин практиканы өткөндүгү тууралуу жакшы так маалыматты ушул күндөлүктөн алса болот.